Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн ошо Тешикташ ошарында Тешикташ аймагындагы чыр боюнча пресс-конференция берели деп жатабыз. Тешикташ аймагында 34 жарандын үйүн бир ишкер жокко чыгаруу, менчик укугун жокко чыгаруу боюнча сотко кайрылган. Сотко кайрылганда дагы ар бирин бөлөк-бөлөк кылып кайрылуулар баштаган. Ал процесс кайрылуу ошол ишкер тараптан 2019 жылдан баштап келет. Мына азыр 4 жыл болду. Анын сотко кайрылуу себеби бул ошол ош 3000 астында бийлик ага 2004 жерди ажыратып берип койгон экен. Ошол жарандар жашаган жерден 1998 жылы ошо 2-4 гектарды ажыратып берип койгон экен. Анан Шырдаков деген ошол жерди ошол универмагты курам деп ошонун негизинде 234 токтом чыгып калган. Өзү бунун башталышы эски Ош шаарында Тешикташ аймагында эски курулуп бүтпөгөн фуги сатыкка койгон универмаг бар болчу. Ошону сатып алат. 650 квадраттык метр түзгөн, курулуп бүтпөгөн немени зданияны сатып алат. Ал сатып алып атканда фугиге мындай сөз берет. Мен 3000ге Ош 3000ине карата заманбап чоң универмаг салып берем деп. Анан адан улам эле бул ошол жергиликтүү бийликке кайрылат. Мен универмаг салсам, ал имараттын астындагы жер тилке тар экен. Ошол универмаг деген немеге проектке жооп бербейт экен. Ошо 2-4 гектар жерди ажыратып берип койгула деп кайрылат экен. Анан кийин жергиликтүү бийлик ошол булардын токтомун, ошо жерде жашаган жарандардын токтомун иликтебей эле токтом чыгарып берип коет. Ушулардын үстүнөнчү. Анан экинчи берене менен эле ушул жарандардын үйүн сүрдүрүү боюнча же буларды башка жака көчүрүү боюнча аракеттер көрүлсүн деп эле чечим чыгарып коет да. Бирок буларды көчүрүү аракети көрүлбөй калат. Эмнеге дегенде универмаг курулбайт да. Универмаг курулбагандан кийин булардын жери бизде мыйзамда кандай жазылган? Менчик укук же болбосо жер качан мамлекет тартып алат? Качан гана коомдук же мамлекеттик керектөө болсо. Ал жерде универмаг жок болгондон кийин коомдук керектөө болбойт да. Ал жерде Шырдаков өзүнүн базарларын куруп алган болчу Тешикташта. Анан естественно бийлик ал жерди ага бошотуп бербеген. 2004 гектарды бербеген. Ошо 98 жылы 2000-чи жылы ошол универмаг курулгандан кийин 3000 Ош 3000ге берген ушул универмагды курам деген берген обязательствонун жасабагандан кийин бийлик өзү жерин ошол малдар эле тартып алыш керек эле да. 2000 токтомун жокко чыгарып коюш керек эле. Жерди тартып алып алып токтомду жокко чыгарып коюш. Бирок токтом чыкканда ага токтом жана госрегистр документ жасап атканда ал документти менчик укугу деп каттабайт да. Пайдаланууга берет да. То есть мына 2-4 сага пайдаланууга берип атабыз. Эгерде сен өзүңүн обязательствоңу аткарбасаң кайтып кайтарыш керек болот деген мааниде пайдаланууга эле берген. А бирок ошол пайдалануу укугуга карабай бул деген ошол менин жериме ушулар үй салып алган деп сотко кайрылат атпайбы? Менчик укугу пайдалануу укуктан бийик турат да. Турак, тем более турак жай укугу. Турак жай укугу экономикалык талаптардан бийигирээк турат да. А булардын турак жайы тээ илгертен бери ошол совет доорунан бери жанагы ошол 1917-1990 жылдан бери булардын ата бабалары жашап келген ошол жерде. Анан кийин көп өтпөй эле булар ошондой токтом 234 деген токтом чыкканын булар билбейт. Жашап жүрө беришет. Анан кийин деген 2010 жылы кок алаңда ошо жолдун боюнда үйлөр өрттөнүп кетет. Өрттөнүп кеткенде мамлекеттик госдирекция госрегистрге кайрылганда мына үйлөрдү калыбына келтирейинби, булардын укугу чынбы десе госрегистр булардын укугун тактап берет. То есть ошондо дагы госрегистр айтпайт да. Жок, буну бул жерде башка бирөөнүн ээси бар эле. Ушуну башка жака көчүрбөйлүкпү дебейт
Оз регистр булардын немесин укугун признавать этип берет. Признавать этип, анан кийин ошол жер-жерлерде ошол кайта эле кызыл китептерди восстанавливать этип, булардыкы эми кызыл китеп болот да. Шыдаковдукы көк китеп. Пайдаланууга берилген китеп. Анан ошол эле мына кызыл китептердин баарын көрүп атасыздар. Оз регистр булардын артынан неметип берет. А көрсө, жанагы токтом, мынау токтом. Оз регистрде регистрациядан өтпөгөн экен. Мынау токтомчу. Öz toktom çıkkandan kiyin sözsüz türdö kattoogo jatat. Mamleket kattoogo jatat. Bul kattoodo jok da. Biz ROGOS registrden kanca sorasak dagı bizge ушул toktom katталганын алып келбейт. Адан сырткары качан 2-4-кө GOS регистр кагаз жасап берет, документ жасап берет. Эгерде архитектурадан жанагы немелер топографический съемкалар болуп, анан кийин жанагы проекти келсе. Архитектурада проект жок. Проект жок. Архитектура сотко келип антап бере албай атат. 2-4'tün границаларын антап бере албай атат. Биз азыр сотто немет атабыз, айтып атабыз, мынаны ушул эженин үйү 2-4'kө киреби, кирбейби? Архитектура айтат, мен билбейм дейт. Неге дегенде биз андай проект жасап берген эмеспиз дейт. 2-4 мүмкүн солдурактыр, мүмкүн оңурактыр, мүмкүн бийигирактыр, мүмкүн Шырдаков өзүн базар эле кириптир. Биз билбейбиз да. Аны деген проект жок. Проект жок. Талаш тартышка келгенде проектти көрсөтө албайт. Тиги госрегистр мына токтомду проектти госрегистр эмес, ошол бул токтомду чыгарып атканда жөн эле территориясын, размерин жазып койгон, бирок артындагы немелери жок, кагаздары, границаларын тактаган кагаздары жок. Анан тиги госрегистр кайсы немеге таянып көк китеп жасап берип койгон, ага укугун, пайдалануу укугун берген. Мындай аябай чоң суроо пайда болуп атат да. Ал госрегистрге да айттык, боптур, силер архитектура берген долбооруңар барбы ошо жердин долбоору? Кантип ошол неменин униермактын астына ажыратып берген жердин долбоору барбы десек, ал долбоорда жок. То есть мындайча айтканда, азыр соттор ошол бул эки соттук териштирүүлөр параллельно жүрүп атат да. Бул жарандар 234'tü мына токтомду жокко чыгарган сот отуруму бүт элек, жыйынтыгы чыга элек. 19'unda pandemik gün cintığı çıkart. Bunun 3 yıldan beri sottor şüphürüz bu boyunca. To sottor birbirine berip koyuşat. To her cöndörmenin cıl ile gelip atat. Abrok bir hafta paraleline şağırdık sotto. Şırdakov bulardı birbirinden sotko bergen yerde. Sottor Şırdakov'tın nemesine, oşol işkerge, işkerinin paydasına çeçimler çarp berip koyup atat. Buna bıltırı bir жарандын укугун жокко чыгарды эле сот. Ал жарандагы ооруп өлүп калды. Анын жерин Шырдаков тартып алды. Жакында эле жогорку сот дагы ошонун немесине чыгарыптыр, кызыкчылыгына чыгарыптыр чечимди. Анан сот аткаруучулар келип анын неме сот чечимин аткарып берип атат. Бирок сот аткаруучулар дагы соттордогу чечим чыгарганда мынавы 2-4 бул же бул мынанын негизи болот байбы? Бул негиз. Бул токтом боюнча чечим чыга элек болгондон кийин ал жер ошолор азыркы неме проигравший делолордун жерлери биякта бар эмес экенин аныкталбагандан кийин кантип сот чечим чыгарат? Кантип сот чечим чыгарат? Ошого биз таң калып атабыз да. Анан деген ал деген өткөндөрү былтыры ошол эми азыр гос регистр кандай чара көрөт, жанагы Верховный соттон утулуп келген киши боюнча кандай чара көрөт билбейм. Эмнеге дегенде жанагы Шырдаковго чечим чыгарганда бул гос регистрге барса, гос регистр анын немесин менчигин каттап коюп атат. Анын менчигин каттабаш керек. Эмнеге дегенде анын менчиги көк китеп менен катталган уже пайдаланууга. Анын менчиги булардын үйүнө кызыл китеп болуп катталбаш керек. Кызыл китепти гос регистр өзү бергенден кийин гос регистр булардын кызыкчылыгын сотто кордош керек. Бул китепти коргобой өзүнүн чечимин. Азыр биздин эскти ооба мэрия колдоп атат. Мэрия айтып атат, ооба биз дагы мына токтомду жокко чыгарганы макулбуз. Эмнеге дегенде бул токтом туура эмес чыгып калган. Биз буларга компенсация берген эмеспиз. Буларды жылдырган эмеспиз. Биз дагы макулбуз. Униермак жок экенине макулбуз. Униермак үчүн жерди ажыратып берген, ажырата турган нужда жок болду ужечи. Жок болгон ошондо эле. Азыр эми биз сотто суроо берсек, униермак жок, кайсы себеп менен азыр чечим чыгарасыңар 2-4 ажыратууга? Мына токтомду сактаганы.
Бул токтомдун аткаруу срогу бүттү го уже. Сөзаков аткарбады го мына токтомду. Мөөнөт качанга чейин эле? Бул токтомдун мөөнөтү мына ушул срок 1-июнь 99 жылга чейин Универмаг курулсун деп жазылган да мына. 2000'e kurat da kurulsun deyip yazılıyor. 2050'ye, 2000'inci yılın... 2000'inci yılın birinci yanvarda ayakta alınan degen, ayakta alış gerek degen seçimler var da. Bırak ayakta alıp ayakalgan dağı, anan gen bul toktomunu ayakta alıp anan gen jokko çağırbaya koyun da. Mereç, anan çoğun sorum ne üçün şarada kal şu yılga çeyin uktap yürüt. Nege 2013 yılı çıkpayt? Ay bul men jermele, salga ala uydu, basana ola etpeyle deyip çıkpayt. Nege hazır çıkat? Анан ушул пресс-конференция менен пайдаланып мен бийлик органдарга да кайрылайын дедим эле. Азыр деген мамлекетте кандай саясат болуп атат? Мурунку бийлик чыгарган туура эмес чечимдерди жокко чыгарып атышат. Туурабы? Мына Карасуу боюнча чыгарган чечимдер да жокко чыгарылып атат. Карасуунун жери боюнча. Мына токтом ошого окшош кейс да, ошого окшош кейс. Бийлик өзүнүн менчигине кайтарган жерлер боюнча эле катышпаса, жарандардын кызыкчылыгы үчүн жерлерди кайтаруу боюнча катышпай эле. Биздин сотто прокуратура суу озуна суу алып алганда отурат. Эмне үчүн прокуратура колдобойт бул жарандарды, коргобойт бул жарандарды? Прокуратуранын вазифасы го жарандардын укугун коргогону. Унчукпай отурат. Ошого нааразыбыз биз. Анан кийин деген мыйзам жанагы президент тараптан дагы башка мыйзам чыккан легализация боюнча сиздер билесиздер жанагы документтери толук жасалбай калган бирок жерлерди басып алган жерлер барго жарандар жерлерди басып алган жерлер легализация болсун деп аларды документин ырастап берип атат. Бул дагы ошондой кейс да. Булардыкын деген укук тактоочу документтерин жаңыдан неметип признавать этип бериш керек да. То есть бир жактан биз элдердин турак жайын документтерин ырастап атабыз дагы, а бир жакта булардын турак жай менчик укугун ажыратканда катышпай атабыз. Кандай саясат бул? Терилме саясат деп айтам мен буну. Саясатты жүргүзгөндөн кийин терилме эмес, ошол жарандардын кызыкчылыгы үчүн жүргүзүш керек да. Ооба, мамлекеттин кызыкчылыгы да болуш керек. Бирок мына мамлекеттин жери го. Ош шаарынын жери го, 2-4 гектар. Ошол Ош шаарынын жерин тартып алсын мамлекет өзүнө. Анан эми Алшырдаков бул немени универмагты курган жок. Мамлекеттин эсебине өзү базар кылып ошол мамлекеттин жерин 2-4 гектар бул деген 2-4 сотик эмес да. 2-4 гектар деген бул чоң аянт да. 2-4 гектарды 20 жылдан бери өзүнүн кызыкчылыгына иштетип жүрдү. Өзү байыды ошо жерде. Өзүнүн менчик базары кылып иштетип жүрдү. Анан кийин бийлик ушу 20 жылдан бери унчукпай отурду, эми тартып алыш керек да, универмаг курулбагандан кийин. Кара отурбай. Пайдалануу мөөнөтү жазылган беле жерде. Пайдалануу жердин пайдалануу мөөнөтү жазылган эмес. Пайдалануу мөөнөтү жазылган. Каркас жок, каркас чи тиги бузуу барды. Ошол мезгилде жок беле, ошондо да. Универмагпы? Жок, генплан аныкталган эмес. Генплан боюнча бул жерде озеленение турат. Азыркы действующий генплан боюнча 2016 жылдын генпланы боюнча бул озеленение болуп турат бул жер. Озеленение анан кийин жылье болуп турат. То есть жанагындай промзона эмес да? Промзона эмес. Генеральный планга таянганда деле бунун тиги целевое использованиясы, целевое назначениясы уже давно утеряно, да? Целевое назначение бунун немеси жок ошол жанагы универмаг болбогондон кийин демек целевое назначение жок да кана универмаг. Универмаг жок. Демек целевое назначение дагы ошондой эле утерен болгон. Азыр эми жарандарга сөз берсек өзүлөрү да сүйлөсө эле. Уткан. Анан кийин жогорку соттон утулгандар да бар да. Андай соттор эки ажырым чечим чыгарбаш керек да. Эки ажырым чечим чыгарбаш керек. Бул ошол 2-4 аянттын ичинде жашап атканды бирөөсүнө сенин укугуң туура, бирөөсүнө сенин укугуң туура эмес деп чыгара алышпайт. Мен Абдулаева Ульпат, жашым 70'те, Ленина көчөсү 494 үйдө жашайм. Ош шаарынын тургуну, азыркы күндө пенсиядамын. 2019 жылдан бери сотто жүрөбүз. Мына 2023 жылы 22 март күнү жогорку сотто сот отуруму болуп өттү. Мени үйүм боюнча ошол жерде мына чёрно-белым жазылып турат. 2000 жыл 1 январда
Şırdak olgen mönötü tügön dedi. İskaca İzetova çeçim dattanuğa jatpay dep yazılıp turat. No, birok şu günde mağa üçte hat geldi. Bu şu çeçimlerimden narazılıgını Verkhovniyge dağı jazıptır, şar biligige dağı jazıptır, sottorge dağı jazıptır. Bu kaçan halagende jazsa boloradı, körüloradı gön devlette jashavat ağız bı. Menin hukukum kayada kaladı onda. Men jarandık hukukumu tevelep bu harxal sözlerde jazıp hat jönöte oradım. O bir. Ekinciden men dağı aytıp keteyin degenim mana jakında, dekabr ayında men özüm лично шах Бишкекке барып генеральный прокуратура СМБге Ташиевке дисциплинарный совет судьяге хатларды өзім беріп келдім қолым билан. Потому что уже хатларымыз жолда қалып кетіпті. А менге мана жауаплар келді. Сот чечет деген ақырғы сөздер менен сот чечет. Сот чечіші үшін берді шаһар билігі бардық мына кадастр В первую очередь кадастр. Бізге против. Нормальный бізге документтері бізге жинап беріп жатады. Нормальный құқықтары бізге қорғап жатады. Нормальный бізге қағаздары бізге емне жазылып тұрған осы архивте. Осыларды нормальный языком, юридическим языком түсіндіріп беріп жатады. Осыға байланысты сотлардағы шешім шығара алмай жатады. Шу күнде. Енді 19-шы февраль күні Avvalo Alloh bardiq yerlerimiz başıtta yaşap turgan jarandar bardığı ota bobolaridan qolgan. Men 5-chi pokoleniyaman. O'sha adresda. Bardığı menga o'xshagan jarandar o'sha yerda yaşap jastishat. Bardığı biz nevara chevarali bo'ldi u yerda. Shuning uchun huquqlarimizni tevalavasdan biz o'zimizni huquqimiz bor dokumentlarimizga qarab chechim chiqarishini so'ranamiz. Men O şehrin turgunu Lelin Köçes 454. A'da yaşaymın Fazilov Nehmetcan 73 yaşlamın bu Şırdağ'ı 1998 yılı o şu tör etajlik bazar, ulusa bazar niyada tör etaj bolup kurulgen 12% bütelik şu zdaniyanı 330 minge satıp algan. Anam bunu oştu 3000 yıllıgıge ekmininci yılı bütkerem de abiziyatı dışlığa alıp onu atkarmagan. Onu apızı sıroglar yem ötüp getgen müddatı. Oşun de bolıp o şırdakı tör etaj zdaniyanı polni talkalap satıp, çok kılıp yerde bazar kıvaldı. Kegin bunlar tohta manavu 234 tohtan boyunca manavu miyasnoy pavilyon bilyardnaya stalovaya tuvalet menajerim şu yerdeyken 214 hektar cerim de oşalar bilen sotlaşıp anan alarga küçük cetvedim bilmem nima bo'ldi ular bilan miravoy saglashini qilib olib turib anan bu eldar yashayotgan o'daga Lenin ko'chasiga u bazarni ildeydi pastda Lenin ko'chasiga anan bu bizi 2019 yili sotga berishni boshladi buni muddati 20 yil o'tgandan keyin o mezgilde sotlar hem her kılıkken de indi. İnsanlığı şu Abdülkadirova Zarina Ömerovna degen sudya bunu cigirme neçi yıl ötüp getkenden kegin bunu sloganı ve sanavitki verdi. Anan pasuşistoy körlüştü başladı. Başlagen deyem bunu zemlegi Kakras Administrativni Sud'tu sudyası Dosaliyev Akılbek Kubatbekovich. Bana şu beni işimi körüp
Mene göz aktımı jokka çıkarıp koydu. Me hayran kaldım. Bu meni nasıl edisem 1800 yıldan beri olup geliyor. Çoğun adam 1909 yılı alamdan kaytışkı geneken andan keyin otam götken otam Kamili Fazıl 1976 yılı alamdan öttü 17 avgust payşamba günü andan opamga anan menge üyler ötken biziki nasliyet istiva orkali keleken üydü dosalayıp çeriz nasliyet istiva aldı mı men gosa gitti. A o jokka çıkarıp koydu. Jarak istedim. Sudya dosalayıp. Sudya dosalayıp. Siz dinlemeyiz jokka çıkarıp. Ana ne men şart türüp bu sudya dedim. İmne iş kıp koyduyuz desem men özüm düşünmedim de dedi. Düşünmeseniz bu toktatıp koyuversiniz bir sottu dedim. O şunda bolup ben apelyasyaya yazdım. Ablasına sütke hazırgı sotlar gramatını rotasyaya bolup cakşı sotlar kegen biz endi ümitimiz maşı başka rotasyaya bogan cakşı gramatını sütyeler de endi. Şularge işanıp durup biz. Anan ötkende sotta etadı bu pazı yani pazarı bu nimetti dedi atası 78. yılı dedi bana cazgılık türet dedi ayı mesisi potpisi bu kompensasiye avagen dedi iyi atam 1976 yılı 17. avgusta ağlamdan ötüp gitse 78 tırılıp gelip kompensasiye avaldı mı dep ben cinde ayetişip gittim kızık. Oşanda kılıp bütün fihtivni işlerde kılıp notoru endi sotlardı, başkalardı, kereli adamlardı, aynıksa kadastırlardı, bana aldın ki kadastırdı demesi naçanligi. İlyas Minasayev degen. Oşa bulan Sansızbayev. Ha. İlyas Sansızbayev. Oşa bulan til biriktirip bütün elderdi bana 5. yıl keti yaptı. Kıynap. Oşa dokumentlerdi kıbergen İlyas. Ozu işten boşap ketti. Endi başka bir etke kadastırga başka naçanlik geldi. Endi bundan kegin şu kadastıram elderdi hakiki nasliyet istivalarını karab tuğra işler çeçimler çıkar berişini sotlaram çıralık çeçimler çıkar berişini soranıp kolamız. Bana endi İmincan sizi o şunday, endi bu bardık elderdi birden, ekiden, birden kılıp 35-36 semiyanı, übuluğunu bir bervesten bölüp verip bir dedenle sudyalar bilen, başkalar bilen söyleşiple cütval yaptı. Endi şunge biz soran kitabımız bana Meriye bana hazır ki yangi bogan gramatni sudyalardan bizge yakşı karab açık aydın çeçim çıkar berişini sorab kalamız. Bu jarandar adliyettü çeçimdile soranı tat. Adliyettü çeçim çıkar berişsin bizge depçe. Bu toktom, bu da toktom, toktom jokko çıkış gerek da. Şu toktom, toktotuş gerek deyistveyasın. Anangiyin emi konstitutsiyanın 15. berinesiminin menchi hukuku jerge turak jayga bolgon menchi hukuku mamleket taraptan korголот жана кепилдик берет да, кепилдик берет. Ал жерде пайдалануу укугун жазылган эмес конституцияда 15-чи беренеде. Ал жерде турак жай укугу жазылган. Мына булардын турак жайы, ушу жерде жашаган турак жайы. Жападан жалгыз турак жай, единственное жильё да. Булар эгерде ошол бийлик азыр көңүл бурбай, соттор
uyalbay satılı verse, bulardın nemesi tağdır kanday olur? Cüzden aşık übülüdü müçöl örçü. 34 üyde oşu sanap gelgende cüzden aşık. Bular kaya karat. Mariyan koridorunu arıp yaşayıva. Ce oşu Ağıydın koridorunu arıp yaşayıva. Bulardın yaşayıp durgan yeri yok. Bulardıkı cabadan jalgız turak jay oşu jerde jaygaşkan. Men oylayım oşu turak jay. Ukugu el aralık biz kalalgan nemeler paktarın negizinde dağı el aralık paktın negizinde turak jay ukugu başka ukuğa karaganda biyik turat. Paydalanı ukuğa karaganda biyik turat. Anı ova turak jaydı korgo berebiz dep bizdin bilik oşol el aralık milletlenmelerde alganbız moynumuzga. El aralık milletlenmelerde alıp bir jer kodeksin turak jay kodeksine dağı oşolordu kiргизгенбиз. Ошол турак жай кодексине, жер кодексине ылайыкташып, туура чечим чыгарып берүүнү суранабыз. Адилеттүү чечим чыгарып берүүнү суранабыз. О, Пырмат деген сотто айтылган. Үйлөнүн канчасы, канча үйдүн эмеси азыр утулду сотто, жоо сотто. Экөө утулду. Экөө утулду. Азыр үчөө. Үчөө. А, сиз Абдуллаев менен үчөө болду. Сиздики да неметти да, үчөө. Жок, келесиздерге ошо чыгып, ошо келесиздерге барасыздар. Жок, келбейт. Өзү келет. Жо, сот аткаруучудан келбеди бизге. Берки өкөнө келген, туурабы? Берки өкөнө келген. Сот аткаруучулар келип сүрдүрөбүз дегенде, алардын адвокаты дагы ошол мына 234 оспариваться этилет деп эме сот аткаруучулардын ишмердүүлүгүн токтотушкан да, сот аркылуу токтотушкан. Азыр кошумча жана бир сөз айтып кетейин, кадастр боюнча. Мына өткөн неделе административный сотто ишибиз каралганда Шырдаков Nurkul Toychevich özü 12'te üydü men özümü mençigimge ötkazıp aldım dedi. A bunu men genime aytarsız deseniz dile nima? Dasvedi. Dile svedeniye men sizge aytıp koyup atam dep sudiyaga şunu takitlap 12'te üydü men özümge ötkazıp aldım mençigimge dedi. A hazır 234 toqtom işi sot karalıp atgan vaqtta 12'te üydü kadastırdı başlıkları, adisleri yuristleri kayakka kara yaptı. Ütküzüp koysayla ütkazı bir aradı mı? Sansız boy borma halde olduge borup nemege siz hali sot karalı etken de ütkazıp koyduyuz desi sen dağı jütüp kesin seni dağı ütkarıp berip koyam dedi. Hudoda aynani sansız boyif ketti. No keç bulsayam ketti. Hazırge kadastırdı boşluğudan jüde katta iltimos kılardı ikmaşı 34 üy böyle jarandardın namıdan Öşe yuristlerge, jakşı bizi, hukuklarımızı, bizi mana dokumentlerimizi normalni karap, öşerde emni, istorikski dokumentlerde emni jazılgan bolsa, öşünü tak aytı berişini soranıp kalat edi. Anam bir gap, haligi Ablastoy sudda, Pırmatov degen sudya bar, o Pırmatov'ın maşinasiga Şırdaqov birge çıkıp oturganlarni ham körgenmiz. Pırmatıp o şey canıdaki ekke ayol sudiyeler o eski sudiyelerden ular rotasyon bulmaya kapkettim bilmem o şeyler kim işini körseyle Şırdaqov kızıkçılığı için Şırdaqov'a polize çıkardı o şey neyem bir bana hazır ki suttu törakaları inabetki alıp şular bilen bir Süyleşip koyuşunu soranıp olamam. Hazır eme, men Şırdaqov kasır oyu vatam da. Al 2004 hektardım ne olas eme? Ne olas? Kaysa gerektiği üçün tartı olas eme? Özüm işim deyip. Uyumak salalvayız uje. Abizatistanlar kaçan ile getken dedim. Desem özüm işim deyip. Birok koşol sottordağı çeçim çıkarganda anın gök kitap hukukun ile priznavat et koş gerek de samaya balşoye. Бирок аларга булардын жеке менчиги укугун өткөзүп бербеш керек. Неге дегенде буларга баары бир жеке менчиги биринчи турат да булардын. Булар менчиги укугу. Пайдалануу укугу эмес, менчиги укугу жерге болгон, турак жайга болгон менчиги укугу признаваться этилген мамлекет тараптан. Анан эмне госдирекция булардын үйлөрүн салганда канча акча коротту? Ал акчалар кайка кетет? Ал мамлекет өзүнүн акчасын коротуп булардын үйүн салып аткан уже факт признание болуп атпайбы? Уже факт признание. 2010-чу жылы анда ошондо деле бийлик айтып койбойбу? Жок, бул жерде универмаг курабыз деди эле 2004 гектарды бошотуп бергиле деп.
Бийлик деле булар тарапта чечим чыгарып жүргөндө ошол малдан бери. Мына токтомго ошол токто ошол малда Тагаев чыгарган экен. Тагаев. Мэр болуп турган малдан а токтомду Тагаев кол койгон. А тиги өзү Шырдаков ошол малда депутат болуп турган. Жергиликтүү кеңештин депутаты болуп турган. Тагаев менен аффилирован болуп эптеп-септеп бир нерсе кылып токтомду чыгарып алган. Атагаев кеткенден кийин анын артынан канча мыйзамсыз иштери болгонун, мыйзамсыз жерлерди берип койгонун биз билебиз. Ошол себептен дагы буга прокуратура баа бериш керек да. Прокуратура айланып тегеренип эле жүрөт мунун ортосунда. Мен ойлойм ошол Шырдаков булардын башын баарын бир нерсе кылып айланып салган. Соттордун дагы, прокуратуранын дагы, ошол эле УКМКнын эмне үчүн УКМКнын артынан түшпөйт? Эмне УКМК өзүнүн басын бербейт буга? Биз сотту күткүлө деген жокпуз го, биз баа бергиле деп атабыз го жөн эле. Баа бербей жатат. Баа бербей эле ошо соттун чечимин күтөлү деп. Өзүң бааңы бере бер, өзүңүн полномочия функцияңын арасында баасын бере бербейби? Прокуратура өзүнүн баасын бере бербейби? УКМК өзүнүн баасын бере бербейби? Мэрия өзүнүн баасын берди. Мэрия айтты, биз колдобойбуз бул токтомду. Токтом жокко чыксын деп атат. Ошол рахмат. Дагы бир сөз акырында айтып менен сүйлөшкөндө обязательный порядке силер сурейлер. Эки төрдү сатып алгансызмы? Госфонд имуществодан же 65 соттукту сатып алгансызмы деп. Госфонд имуществодан 1999-жылы, 98-жылы 65 соттукту сатып алган. А бу судьяларды заблуждениеге оборуп, эки төрдү мен сатып алганмын деяпты. Госфонд имущество İki törde elde üyü bilen satıp ergen mi? Adamı bilen satıp ergen mi? Bana soru o kayadan payda bol yaptı. Abizatilin pariyat ki maşı savalda sizler soruyla, sizlerden soran ama. Elge aitsin öşü. Jurnalistler, bloggerler, hameler şu savalda beriler. Ondan kegin. Şırdakıftı sertifikatını, bana. Gülkakımam Salihine aitip ketken sertifikatını özüyle közüyle bilen körüşüylerde soran ama mi? 3 ta variantta yazılgan eken. Biri olsa da Şırdakovtu özünü familiyası. İkincisi de Usmanov Abdullah bilen birge koşa yazılgan. Üçüncüsünü bilmeyim dedi sotta. Üçüncüsünü dağı soran işlerdi soran ama. Pus el bilsin, şahar birliği bilsin, kadastır, arkitektura, sudyalar bardığı bilsin. Nu emi gosumuşsa tartıp aluu hareketin kılsa Biz satkanda Unirmak kurasın deyip satkanımız. Unirmak kurvadı. Kaytıp özünüz yeri satı alağız deyip sotko kayrılsa sot anın nemesin sırogun vastanavalevat etpey koyuptur. Gos imuşistvanın sırogun sot vastanavalevat etpey koyuptur. A jarandarın sırogun Şırdakısın sırogun vastanavalevat etpey tatko sotko kayrılsa. 20 yıl ötse de vastanavalevat etpey tatko sırogun. Kayırda, kaysa şu yerde hakikat var mı? Aytkıla çık. Kayırda hakikat var. Kaysa yerde hakikat var. Эмне үчүн госумуштва келип эле өзүнүн жерлерин тартып алып атат го? Эмнеге жарандардын жерине келгенде тартып албайт? Өзүнүн имуществосун тартып албайбы? Туура эмес иштеткен. Универмагды көрүп атабызбы? Кана универмаг. Универмаг жок, ал өзүнүн жеке кызыкчылыгына иштетип жүргөн. Ошол себептен дагы госумуштвадагы өзүнүн немесин жерин тартып алганда аракет көрсүн. Жерин ошол имуществосун. Кана имуществосу деле калбады. Onu vermek kurup oştu 3000 yıllığa bitkize sandı. Bitirmeyen. Yani şunca yerler tursa közünü böldürat. Kandı yakalı hakikatte bari oluyor biz hayran bap kaldık. Bir bilgi dayılar kayaka karaydı, biz yakaraydı mı? Ya bitti adam yakaraydı mı? Yüzde adam kayarda yok, bitti adam kaldı. Bitti adam da kızıkçılığı için şunca adam köşede kalış gerek mi? Ошондо да битти адам турак жай эмес, битти адам байыш үчүн базар. Чүнки хатта элдер ошондо жашайт мына. Эшигини тайга чыгып соода кылса ям, ашы Шырдаков келип пул алады хатта ошолордон. Шунчалык дарежеге жетсе, коюп алыш керек эми бул адамды. Эллерде жүрөт, эллерде баба деген жери жок. Sökende sökenedi, koyandı koyadı. Eğer biz... Bir enişte de nasıl çok adam yaşaydı bu yılda. Bir nasıl desek, dara yolladı o yapma. Babam yakışılık yapıp gemiydi. Doğrusunu ait edeyim mi? Baba diken cayımız yok. 5 yıldan beri babama gen cayımız, köme gen eşimiz kanadı. Kellerimizi kayıt getirsek, aşağıdan nito yaplak eşitemiz. Yıkılırken hatta süt yeçerdi dedi. Süt kime hakkını yeçi yaptı. Aşı boydu, hakkını yetip koyu yaptı.
Biz kayıtken babamız, hatta uyudu babalarımızı bakkanı, imkanımız yok oylamız. Mesobanı ketenen yetkizip koyuylar, jurnalistler, sılardı en birinci yetkize diyen şu halktı, halktı, halktı yolunu asa diyen sılar, sılar. Sılardan sobanıp ketemiz, biz özbeyliğimizde karamazdan, kimliğimizden kattı nazar, boyumuz mu, kambakarımız mı? Kava bizi yolumuzu yetişip yavaşıylardı sobanamız. Birlikte olsa birlikte yetkiziyler. Biz nihayeti toydik, tövbe yıldan beri, bu yıl beşinci yıla. Doğrusunu aydığımı toydik, bu yakşılık yap yemeydi. Üylerimizin kim bu semmanı, hamasını yokka çıkıp olgan dokumentlerle. Atalarımızdan, babalarımızdan, benim mesela otam, çoğun otamdan apam yakalgan, apamdan menge kaldı, apam 80'ye yaşta 2008. yıla ağlamdan ötken. Bana mi 62 yıldım aşırtta tuğulgen ben, bir gün bir cahaya gitmegen ben, hatta inanma taşa bir yerim değmegen ben mi? Mi açık geteyim bana, biz bu yıldan bir cahaya çılmegen biz, kamifitsatçı omegen biz, bu aşı 2095. yıldan 2000. yılda da Meryede deputat olup durgen de kıvagen bu işlerde takayıflar. Bu mesela muşa takayıflar da atgesin, deputatlar da atgesin, bizge topu versin bizi cebimiz, akar bizi kamifitsatçı olup getti degen bosa. Topu versin bizge. Bana örgenimiz yok, tırıyımız bana mi ötümen. Bana kolumdan yeterler, bana sen bana oyarsan. Bizge o adınlardan ait yaptı, falan yerden sen çekergensan, falan yerden çekergensan de. Benim erkenim o şey evde yaşaydı, 2000'in aşı numada sütte ait yaptı. Sen alga köşede ikisi çekergensan deydi. İkisi de çekerlik aşıtlar anakı gelsin. Alga köşede çıksa alga köşede, matur olsun köşede alın gelirken o yer. Bana sütke iki saatke ruhsat vereyim, ben anıktan kelemen dese yok, unamadı süt çap dedi. Anık nereye çıkarıp koydu, şurada ya. Kanakalarımız, bana ben tırıyım ben, benim kolumdan yeterlersin, mola odam tırıyım, mola odam tırıyım, hamasın. Abarım bana mola senin oyan mısın? Bana sen yaşayabilen yer, ya sokuval gelsen, ya yaşayarsan diye boynumuzu koyup koysun, mali biz boşaltı vereyelik. Lekin ondaki tohmat kılı bekardan bekar sınoftaki yerler ötü, maşını kiyeti deyip dursa, o kandep oladı bu. Ben Taşiyevke, Sadır Cabbaros'tan, oşalardan soranak kalamam, gelin baş ellerde hamasını yeçiversin. Bana diyen yeri yok adamlar, hiç katke bala mıydı bulasın? Hatta bir de üyede 10.000 pulu yok adamlar aşağıdakiler. 100.000'de soramayla 10.000 aşağısı yok adamlar.